Уа, жетем, турушун карасаң, не дейт дейт. Бапайлар, көрдүңөрбү могуну? Бул Ford Bronco, туугандар, под Raptor жасалган готовый вариант экен. Ушундай необычный зеленый цветте, бул зеленый да эмес, даже хамелеон цветпи, ушундай болуп калат, туугандар. Машина өтө чоң экен. Кандай дейсиң, абай, карасаң, мындай өтө чоң экен машина, действительно. Чоң, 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 чоң. Действительно чоң экен машина. Люфтованный экен да. Люфтованный мындай. Бул даярдаганда мына дискаларды тыккан, без грязевой шиналар, эмелери полный усиленный, туугандар. Ходовкалар полный усиленный. Бул необычный Бронко. Мына эмелерди койгон, порогторду өтө бийик экен. Ичи ачык, кудай буюрса. Кожаный салондо, туугандар, машина өтө жиндүү. Мына көрсөңүздөр болот. Мына аирбагтар аткан эмес, мындай айтканда готовый вариантта, туугандар. Мына Ford Bronco под Raptor жасалган, туугандар. Кимге кызык болсо, кайрылабыз, бирок бул өтө жиндүү. Ушундай жасап бере аласыңарбы силер дагы? Конечно, жасап беребиз, абай. Каалагандай жасап беребиз. Жанагы гараждагы браттар айткандай, кааласаңар, самолетду алып келе, самолетту покрас кылып беребиз дегендей, туугандар. Кайрыла бересиңер, туугандар. Ушундай болгон Бронколорду көрдүңөрбү? Под Raptor, бул да өтө Кыргызстанда, мындай айтканда, почти жок мындай машиналар, туугандар. Биз алып берсек, биринчиден алып беребиз, Кыргызстанда биринчиден айдайсыңар. Кайрыла бересиңер. Ассалам алейкум.